Арашан кандуу кочкор алам деп, бирок баасына чыдабай, арзан кочкор издеп жүргөн туугандар болсо, дал ушул кочкорду чыгардык. Лопестин линиясынан, учурда төрт тишке жаңыдан өткөн мезгили, бою 95тин нарак берагы, кочкору арыгыраак азыр, бирок кубутка даяр турган кези. Былтыры эки тишинде койлорго коюлган, козулары жайлоодон келе элек, бирок анча мынча токтунун калган козулары бар, жетим жесир козулар. Ошол козулардын анча мынча сүрөттөрүн кошуп коебуз. Кочкордун туруш турпаты ушундай, туугандар, светло рыжий өң түсү аябай жакшы. Арашан билет, кочкордун мордосу дагы өтө келишкен, туугандар. Мына ушундай бир жакшы нерсе чыкты. Ал эми баасы 85 000 сомго коюлду, туугандар, срочно. Ким жакшы кочкорлордон издеп жүргөндөр болсо, алыңыздар. Кочкордун пулу эч качан өлбөйт, кочкор иштеп бере турган гана нерсе, туугандар. Андыктан Кара Кулжа району, Лай Талаа айылы, баардык бааттарга жеткирип беребиз. Кимге жаккан болсо, номерлерди калтырдык, чалып байланышыңыздар.